Күндің олы тоқиялар менен таныштырып, назарыңыздарды Наран жаңылықтары маалымат программасы. Студияда мен Нургүл Құлманалиева, саламатсыздар ба. Облыста 6 айдың жиынтығынан көрсеткіші менен жашы жетпеген өспірімдер арасында жазалған қылмыш 11 учурға азайған. Зомбылыққа қабылған балаға барып, артарапты балу бойынша анкета түзөбүз. Учурда Нарын облысында 3 ири ирригациялык объектиде курулуш иштери кызуу жүрүүдө. 1700 гектар жерди суу менен камсыздайбыз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу Кыргыз гидромет кызматы 25-29 июль күндөрү көтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Президент Садыр Жапаров бүгін 33-чү жайкы олимпиада ойындарынын расмий ачылыш аземине катышуу үчүн Франциянын Париж шаарына барды. Мамлекет башчынын борту Ле Бурже эл аралык аэропортуна конгон. Эске салсак, сапардан алкагында президент Садыр Жапаровдун туруктуу өнүгүү үчүн спорт тезирээк, бийигирээк, күчтүүрөөк, жакшы келечек үчүн бирге аталышындагы Париж саммитине катышуусу дагы пландалган. Эске салсак, эртең 26-июлда Парижде 33-чү жайкы олимпиада ойындарынын салтанаттуу ачылыш аземи өтөт. Биринчи жолу олимпиаданын ачылышы өзгөчөлөнүү менен кургакта эмес суу үстүндө болот. Ага 3000ден ашык актер, музыкант жана бийчилер катышат. Салтанаттуу параттын катышуучулары, спортчулары дарыя аркылуу 180 кеме жана катер менен Аустерлиц көпүрөсүнөн Эйфель мунарасынан жанындагы Йенск көпүрөсүнө чейин сүзүп өтүшөт. Салтанатты жээктен 500 миңдей адам көрүп турат. Кыргызстандын улуттук курамасы ачылыш аземдин жүрүшүндө параттан 98-чи болуп өтөт. Мамлекеттик тууну дзюдочу Эрлан Шеров көтөрүп чыгат. Өлкөдөгү бийик өрөөндөрдөн саналган Аксайда малчылардын гана эмес, сырттан келген туристтердин да саны өсүүдө. Алардын басымдоосу кыргыз жеринен таза аба, керемет жаратылышына суктангандар. Кыргыз-Кытай чек арасына жакынкы аймакка агылгандардын ар бири өткөрмө кагаз менен өтүп, аймак чек арачылардын дыкат көзөмөлүндө. Мекенге чеп болуп өлкөнүн тынчтыгын сактаган андагы чек арачылардын жашоосунан кесиптешим Жазгүл Субалиева кабар алган. Климаттык шарты кыйла катаал, Аксай өрөөндө мекен коопсуздугун сактаган чек арачылардын катарында Жаныбек Асангожоев да бар. Акыркы 4 жылдан бери аталган аймактагы кынды чек ара кызмат бөлүмүндө чек арачы. Ал азыр сырттан кирген жарандардын тийиштүү документтер менен өткөрмө кагаздарын жана унааларын дыкат текшерип, кызматтык милдетин аткарып жатат. Көлсу деген эс алчу жай бар. Көбүнчө ошака четтелдик туристтер ошака катып атат. Көбүнчө ошак дагы биякта жарандар бар, мал менен алектенген. Ошолор көбүнчө ушакта болот. Алар бүт бары өзүнүн тастыктоочу документи жана өткөрмө баракчасы менен ушактан текшерилип өткөрөбүз. Жаратылышы кооз, кең жайыттуу Аксай өрөөнү Кыргызстандагы климаттык шарты катаал аймактардын сап башында турат. Мындай шартта жайкышы дебей чабандардын миңдеген малы багылып, жайкысын эс алуучулардын агымы күчөйт. Ал арада чек арачылар малчылардан жана туристтерден кабар алып, чек ара бузгандарга тийиштүү чараларды колдонушат. Курал көтөргөн адамдар көрүнсө, бизге кандай болбосун, бизге жеткирип айтып койгонго. Мен бул өткөрмөдөн 4-чү ирет өтүп жатам. Анткени үйбүлө менен туугандарым менен Кыргызстанга келүүнү салтка айланткамбыз. Аскерлер бизди дыкат текшергенден соң жылуу маанайда узатышат. Ар бир келгенимде өзгөчө бир сезимдер менен кетем. Аталган чек ара бүлүктүү кызмат өтөгөн ар бир чек арачынын ден соолугу Бактыбек Төрөбек уулунун көзөмөлүндө. Дээрлик 10 жылга жакын убакыттан бери ушул аймакта иш алып барып, сүйгөн кесибин алыскы аймакта аркалап жатат. Күн сайын өздүк курамдын кан басымын текшерем, айдоочулардын кирип чыгуусун аларга да жооп берем. Шаар азыр 2-3 жылдан бери мамлекет тарабынан жакшы көңүл бурулууда да. Жалпы эле чек арачыларга, жашоочуларга дагы мурунку караганда айлык акы, Кудайга шүгүр, жетиштүү, тамак ашы өз убагында келет.
жаткан жерлер жылуу. Мекен чегинде турган аскер кызматкерлеринин жашап иштөөсүнө карата бардык шарттар түзүлгөн. Эң суук аймакта жайгашкан бул жайдын материалдык жана техникалык базасы улам жакшырып, учурда кыш камылгасы көрүлөдө. Азыркы учурда ошо бардык кышка даярдыктар азыртадан башталып атат. Көмүр, отун, бардык нерселер заставабызда. Кышкы учурда застава чек ара кызмат бөлүмү от жагылат. От жагылып жылуу, эч бир суук неме жок, бардык жылуу шарттар түзүлгөн. Ары түйшүктүү, ары жоопкерчиликтүү жана сыймыктуу кесипти аркалаган чек арачыларыбыз кандай гана кырдаал болбосун, өлкөнүн коопсуздугун колго алып, мекен үчүн ак кызматын өтөшүүдө. Мамлекет чек араны кайтарууга кадам. Жазгул Усубалиева, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары, Аксай Өрөнү. Үстүбүздөгү жылдын 6 айынын жыйынтыгы менен жашы жете элек балдарга карата жасалган зомбулук жана аларга карата жасалган кылмыштын саны азайган. Бул тууралуу өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулуктун жана аларга жасалган зомбулуктун санын азайтууга багытталган облостук координациялык кеңешмеде айтылды. Прокуратура кызматкерлеринен алынган маалымат боюнча 6 айдын жыйынтыгынын көрсөткүчү менен жашы жетпеген өспүрүмдөр арасында жазылган кылмыш 11 учурга азайган. Тактап айтканда, өткөн жылы 39 кылмыш учуру катталса, быйылкы жылдын 6 айында 18 факты каттоого алынган. Ошол эле учурда үй-бүлөлүк зордук зомбулук 235'ten 218 учурга кыскарган. Тема боюнча кийинки материалда сөз болот. 101 мыйзам бузуучулук аныкталып, 31 мыйзам бузуу чектелген. Нарын облустук прокуратурасынын улук прокурору Гүлсарам Окошованын айтымына караганда, ушул жылдын 6 айында балдар арасында жасалган 18 кылмыштын 16 учуру кечинде катталган. Бул кылмыш иштерине 58% окуучу балдардын катыштыгы бар экендиги аныкталган. Алар көбүнчө уурулук фактылары болуп эсептелет. Натыйжасын айтып кетсек, 2024 жылдын 6 айында былтыркы жылга салыштырмалуу балдар тарабынан жасалган кылмыштар 12 санга азайды. Ошондой эле балдарга карата жасалган кылмыштардын саны да 11ге азайды. Үй-бүлөлүк зомбулук балдарга карата, аялдарга карата, эркектерге карата үй-бүлөлүк зомбулук алдыга деле азайды. Бул жакшы натыйжа деп ойлойм. Сиз сыяктуу жол берүү багытында бир катар уюштуруучулук чаралар жүзөгө ашырылды. Жашы жетелектер карата жасалган кылмыштын саны бардык райондордо 6 айдын жыйынтыгы менен азайгандыгы байкалган. Атап айтканда, өткөн жылы балдарга жасалган 27 кылмыш учуру аныкталган болсо, быйыл 15 кылмыш факт каттоого алынган. Ал эми балдар арасында кылмыштын саны бардык райондордо азайып жатканы менен, Тилек Аршы Жумгар районунда 11 учурга кылмыштын саны өсүп кеткен. Булардын ичинен 2 иш группалык негизде жасалган уруулукка байланышкан кылмыштар болуп эсептелет. 12 учурдун ичинен 6 автотранспорт каражаттарын уурдап качуу, бирөөсү жол кырсоо болду, бирөөсү 5 болсо уурдоо маселеси болду да. Координациялык кеңештин чечими менен 7 тартиптик чара берилди. Мунун 4 болсо ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери, 3 ошол кылмыш катталган мектептин соц педагогтор жана мугалимдер болуп эсептелинет. Албетте мындан кийин дагы биз иш алып барабыз. Балдар арасында кылмыштуу жоюуга аракеттер жүрүп атат. Жылдар бою үй-бүлөлүк зордук зомбулукту азайтуу жаатында иш аракеттер уланып келет. Тилекке каршы жыйынтыктар көңүл жылытаарлык эмес. Айрым чоң муштуматалардын азабын аялдар менен балдар өмүр бою тарткан учурлар бар. Үстүдө жылдын 6 айында үй-бүлөлүк зордук зомбулукка байланышкан 218 учур катталган. Булардын ичинен 7 бала жакындары тарабынан зомбулукка кабылган. Быйыл 6 айдын ичинде шаарда 22, Нарын районунда 13 ошо балдарга карата зомбулук боюнча аныкталды. Бул жерде эми психологиялык зомбулуктар бар, физикалык зомбулуктар бар, сексуалдык зомбулуктар да бар. Ошол боюнча биз зомбулукка кабылган балага барып ар тараптуу баалоо боюнча анкета түзөбүз. Анан кийин бала менен жеке иштөө планын кабыл алабыз. Нарын облусу боюнча жаш өспүрүмдөр менен иш алып барып, 49 милициянын инспектору эмгектенет. Алардын ар биринин көзөмөлүнө 1200 бала туура келет. Мындан улам өспүрүмдөр тарабынан жасалган кылмыштарды болтурбоого, алдын алууга алардын саны аздык кылууда. Адистер жаш өспүрүмдөр тарабынан жасалган кылмыштарга, үйдөн балдарга болгон ата-энелер тарабынан көзөмөлдүн жоктугу, айрым жаштардын кызуу кандуулугу себеп экендигин айтышат. Андыктан бул маселеге келгенде ата-энелердин дагы жоопкерчилигин суроо керектиги жыйында сунушталды. Максат Абдыракунов, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.
Учурда Нарын облусунда ири 3 ирригациялык объектиде курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Алар Жумгал районундагы Түгөлсай БСР, Кочкордогу Шамшы БДР жана Нарын өрөнүндөгү Куланак каналы. Алардын аякташы менен 10408 гектар аянтка сууга суунун жеткирүү алдаганча жакшырып, 3712 гектар жаңы жердин өздөштүрүлөрү күтүлөт. Мол түшүндүн камы көрүлгөн ушул сыяктуу башка аракеттердин бири биздин чыгармачылык топтун көңүлүн бурган. Кочкор районундагы Акжар айылынын фермери Бактыбек Темирбек уулунун айтымында быйылкы сугатта мурдагы жылдардагыдай тартыштык орун албады. Ошого жараша өзү сыяктуу дыйкандардын мээнеттери текке кетпей, чөптүн дагы кылкандуу дан эгиндеринин дагы өнүмү мыкты. Быйыл Кудайга шүгүр, жакшы. Жылдардан жакшы. Жакшы деп атышат мурактар. Очурет менен берип атат жакшы эле. Суудан тартыш жок. Кененлесу. Үчүнчүсүн чыгарып атабыз мына. Колдогу маалыматтар тастыктап тургандай, Кочкор районунда баш аягы 32756 гектар айдоо аянттары бар. Аларга жергиликтүүлөргө тээ башынан эле мүнөздүү картошка, чөп, арпа, буудай, кошумча жүгөрү сулуу эгилген. Бул жолу жаанчыл аба ырайы да жардамга келип, түйшүк кыйла жеңил. Жаанчыл болуп быйыл суу аябай. Өтө эме таткынчылык болгон жок. Үзүлчө учураган жок, ооанда суарып атабыз мына. Мен мына биринчи чабыктын эки жолу суардым, мына экинчи чабык мына. Жаңы жыйнап алып эми биринчисин суарып атам. Уже бүттүм мына азыр бүтүп кетип бараткан. Анкен менен талаачылык жумуштарына быйылкыдай жагымдуу аба ырайы дайым эле сактаалары күмөн. Ушундан улам Кочкор райондук суу чарба башкармасынын адистери аймактагы сайлар менен дарыяларды натыйжалуу пайдаланууну көздөшүүдө. Мисалы, тоо үстүндөгү Көлүкөк көлүнүн ылдый карай аккан суусу көбүн эсе текке кетет. Анткени ал кышкысын катуу тоңгондуктан жаз келери менен эле чыкпай алгачкы сугат мөөнөтүнөн бир топ кечигет. Андыктан анын түбүнө атайын түтүктөрдү жаткыруу менен сифон системасы аркылуу сууну агызуу маселеси жаралып, ага капиталдык салымдардын эсебинен 70 миллион сом чигерилген. Атын сифон аркылуу сууларды алып түшсөк 1700 гектар жерди суу менен камсыздайбыз. Жалпы узундугу бир 4 километрди түзөт. 500-дүк турбалар менен Көлкөктүн өзүнө турбалар салынып, андан бери тартылып келип отурушу сайдын русласына түшөт. Ошо менен алып түшүп кетебиз, Кудай буйурса. Толук жумуштары келерки жылга аяктар болжолдонулган бул объектиде учурда ага карай кетчү жол салынууда. Аны бүткөрүү Жалал абад курулуш монтаждоо башкармалыгына жүктөлүп, бүгүнкү күндө 4 экскаватор, 2 тракторда тыным жок. Ошондой эле Кочкор райондук суу чарба башкармалыгынын техникалары да тартылган. Айтмакчы, аталган өрөндөгү сугат жана ирригация түйүндөрүнүн оңдоп түзөөдөн өткөрүү үчүн быйылкыга 21,429,500 сом бөлүнүп, жылдын биринчи жарымында аны тең жарымы өз максатына жумшалган. Нарын шаарынын Городок чөлкөмүндөгү Тилембаев көчөсү саркынды суу тутумуна кошуу үчүн учурда жерди казуу, атайын түтүктөрдү орнотуу иштери башталууда. Долбоор Европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкынын Нарын шаарынын таза суу жана саркынды тутумун жаңыртуу долбоорунун биринчи фазасынын алкагында ишке ашырылып жатат. Планга ылайык жалпысынан 836 метр жерге саркынды суу түтүгүн тартуу ишин Профит Экспресс ЖЧКсы аткарып, жакынкы 2 ай аралыгында бүткөрүлүп, жалпы 130 түтүн үй кошулмакчы. Теңиртоодо акыркы жылдары балык бакканга кызыккандардын саны көбөйүүдө, алардын бири Кочкор районундагы Кара Күңгөй айылындагы Эршат Усупбаев. Суу тартыштыгына карабай изденүү менен ийгилик жаратып келүүдө. Бул тууралуу кийинки сюжетте кеп болот. Балык багуунун сырларын өздөштүрүп, акыркы 2 жылдан бери аны колго алган Эршат Усупбаевдин чарбасында учурда жарым тоннага чукул балык кармалууда. Талбаган эмгекти талап кылган балык багуу чоң тобу келдикте талап кылат. Мындан улам башталган иштин отоосуна чыгууга аракеттенген чарбакер бул ишинин жемишин эми көрө баштады. Буга тазалык керек. Табак тубак менен бериш керек экен. Кишиге аябай жакын болот булар. Анан эң жакшы жери менен азыр антип отуруп турган убактым жок болуп атат. Мындай чекесинде отуруп алып эмесең ар бир балыкты таанып калат экенсиң. Өзгөчөлүк мындай эмелер бар да, баягы вроде баары тең эле окшош эле, бирок окшош эмес. Мындай өзгөчөлүк бар, эс аласың отуруп.
Кадимкидей ойдун баары, башка жактын баары деген берет, буга направление болуп калат, ойдун баары жакшы. Карман өстүрүп жаткан балыктын түрү радуга балыгы. Ал теңир тоонун климаттык шартына ылайыктуу жана дагы суроо талап жогору балыктардын бири. Тамагашы убагында берилип, суунун санитардык абалы талапка жооп берсе эле ылдам чоңоюп жемишин берет дейт. Муну өнүктүрсө болчу да. Бул мисалы садикке, мектепке арзаныраак кылып, баада кылып берип турат элем деген ой мэрлер бар эле, ошондо максатым бар болчу. Анан бул эми азыркы эменин рационунда болуп атпайбы? Нормальный адамдыкычы. Анан садикте мисалы балык рыбный дем болобу болбой билбейм. Ошолорго берип турганга деп ойлочум да. Суунун таза да бул да, булактын суусу. Анан даам жок, жыт жок. Бул таза да аябай эле. Аже кээде балыктарды алып калып атпайбы мисалы, токмок жактагылар мындай жыт болот экен, даам болот экен. Бул таза суу аябайчы. Булактын суусу. Анан жейт балдар булар жакшы көрүшөт балыкты. Каарман келечекте бул чакан чарбасын чоңойтуп, санитардык талаптарын жана шарттарын жакшыртууну көздөдү. Бирок ал үчүн бул жай тардык кылып, суу жетишсиз болууда. Мындан улам айыл четиндеги таза булак сууларына балык салып көрүүнү пландоодо. Балыкка негизи кислород көп керек экен. Тамак бергенде кислород көп употреблять этет экен да. Анан биздин суубуз эми кичинекей эле да бул. Бул балыкка дегенде кичинекей эле суу болчу да, анан өтө бат чоңойта албайбыз эми. Чоң чарба болбогондон кийин мындай булактар бар, тиякта суулар, кенен суулар бар бизде. Эми аяка уруксат бере бербейт экен да бизге. Же болбосо негизи муну ошо бизнес катары бакса болчу да экен. Ормонхан айыл аймагына жалпы 9 айыл карайт. Тилекке каршы аларда ичүүчү таза суу менен бирге сугат суу да тартыштыгы орун алган. Ага карабай иштин көзүн тапкан эмгекчилер колдо бар мүмкүнчүлүккө жараша иш алып барышууда. Бул эми суунун могун курупчу. Могундуруп тартып келет да. Анан ал булактар деген баягы жайык жерлердин ар кандай жерлери менен баягы жер астынан ичкени бар, үстүнөн бар, анан ошолордун сактары жок болуп кетиши коркунучу бар да. А ошол кезде эле ошо айылдын малдары бар да, жайыкка чыгып үйүндө калып анан саап ичкен уйлары бар, узо торпок дегендер бар. Анан ошолорго чөп жагынан коркунуч бар да эми баягы булак суу болуп кетсе сактардын эмеси деградацияга учурайт деген коркунуч бар да негизинен. Анткени аят кайрылып бүт сууга жарды деп айтсам болот да, сууга жарды айылдар да. Жергиликтүү бийлик болсо шартты жакшыртууга карата жолдорду издеп тиешелүү жетекчилерге кайрылып долбоор тартуу аракетин көрүп келет. Бирок жергиликтүү калктын көп жыл күткөн көйгөйү качан чечилет азырынча белгисиз. Жыпара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу Кыргыз гидромет кызматы 25-нен 29 июль күндөрү күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Өзгөчө кырдаалга мониторинг жүргүзүү болжолдоо департаменти республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүүсү жана унаа жолдорго таш кулуу процесстердин активдешүүсү мүмкүн экенин эскертип, жарандарды этият болууга чакырышууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги күтүлүп жаткан туруксуз абар айына байланыштуу өлкө аймагында сел жүрүү жана таш кулуу коркунучу бар аймактардын картасын жарыялады. Алардын катарында Нарын облусунун Жумгал, Атбашы, Актала, Кочкор райондору дагы бар. Министрлик республика боюнча жарандарды жана айдоочуларды этият болууга жана коопсуздук чараларын сактоого чакырууда. Кырсыкка кабылганда 112 кызматына токтоосуз билдириңиздер. Чалуу күнүтүнү кабыл алынат жана акысыз. Ушуну менен бүгүнкүгө айтылган жаңылыктар топтому мына ушулар болду. Кайрадан эртеңки эфирден амандашканча.